bir adamın değilim biri. Ben de uykucu falan. Babam dinlemi çasakka saldı kopuy. Haylanayın karaldım, kayrılıp gelçin. Abla geçiriniz. Ben uyuma koysa. Günü günü sizi beni sürüyorsun. Sizi sarsan akılmayın. Allah kalınızı sorup duratırın. Bu cıkta bunda mümkünçülük yok abla. Orban soranam abla sizde. Ben oylu bu videoyu bir tuğandarını oylamış için. Ben bu aldanıp kaldım. Ben de ümitim üstü üzümseyim abla. Yok okuy bulayım ne degenin? Antım айтпа балам. Қарада қалған сириясы аяқтан шықты. Сен алдап алып барған. Адамдарың еш қашан жақсылық көрішпесін балам. Жанағы чоңдарың айтшы қой берсін. Апам күтіп атады деп айтқының. Апа, ина бақсы. Аллаға шүкір қылыңыз апа. Менен де басқа ол қыздарыңыз тұрады. Мен өкін көлім. Ақсы түмісті ақтай алмай қалдым апа. Бейш енем таманды дейді. А мен болса бейшті сириядан тапқан қалдым. Кешіріңіз. Апа, мен сізбенден ақырқы жол сөйлесіп жатам. Ертең саған қарпы соғыш болады дейді. Біз үйдегілермен қоштасу алуға дейді апа. Алда құдай ай. Енне қылған күнім үшін құдай сондай азаптарға салды. Бүлтірігім баламды. Ajal kadar, ajal tınak da salıp salam o koy. Ya balam. Balam. Ama yine ağır sütun adam ama. Abla beni geçip olur. Saçma olmuş abla. Sıranlarım geçiriniz. Abla benim. Vaktim bir balda abla geçiriniz. Abla. Ya balam. Аслан Батыров үйленіп, балалу болғандан кейін ата-енесінен бөлініп, өз алдынша түтін бұлатып қалған. Ел қатары Матизин айдап, таксиден тапқан ақшасын келіншегіменен ұлына алып келчу. Ошентеда тапқан кирешесі Батырдың ақысыменен тамағашынан ашпай, қиналып кеткендіктен Россияға барып ақша таап келуіні чечет. Тамтаңдап басқан уулу бир нерсени сезгендей, атасынын бутуна жармашып кетпе дегендей ыйлаганы күнү бүгүнкүдөй Асландын эсинде. Арга канча миңдеген эмгек мигранттардын санын бир адамга көбөйтүп, Асландагы Россияга чыгып кетет. Барганда эле жакшы жумуш табылбай, ар кайсы оор жумуштарда иштөөгө туура келет. Эптеп тапканын келинчиги менен уулуна салып, намыстанып өзүнүн кыйналып жатканын эч кимге айтпайт. Ошентип жүрүп, интернеттен Абубилла деген бала менен таанышып калат. Ал дагы бул турмуштан жапа чеккенин, бийликтин адилетсиздигин, дүйнө жүзүнө ислам мамлекетин орнотсок, жашоо оңолорун айтып, Асландын аң сезимин таптакыр башка жакка бура баштаган. Россияда иштеп жүргөнүмдө эле интернеттеги Одноклассникиден аял менен байланышып, анын менен сүйлөшүп турчумун. Анан ошол Одноклассникиден эле бир күнү Абибулла деген бала менен таанышып калдым. Анан ал таанышып сүйлөшүп жүрсөк эле бир күн ушундай дүйнө жүзүндөгү теңсиздик, ушундай адилетсиздик болуп атат, Сириядагы окуялар жөнүндө ушундай маалыматтарды бере баштады да. Анан ошол видеолорду көрүп, ушундай адилетсиздиктерди көрүп, анан ушундай күндөн күнгө мен өзүмдү аябай кыжалат боло баштадым да, ушундай адилетсиздик болуп атат. Ошондойлорго мен жардам берсем кандай болот экен деп ушундай ойлоно баштадым. Анан кийин бир күнү ошондой Абибуллага айттым да мен ушинтип кантип ушундай Сириядагыларга бир тууган мусулмандарыбызга жардам берсек болот деп айтсам, ал айтты мен сага жардам берем ушундай барышка, бирок бул жөнүндө эч ким билбеши керек деп айтты да. Анан макул дедим, анан ошентип эле бир күнү мага Стамбулга билет алып берди. Анан кийин Стамбулга билет алгандан кийин Стамбулга учуп бардым. Учуп баргандан кийин эле анан кийин ошол жерден жаңы симка карта сатып алдым телефонго.
анан ошол телефонду салып туруп эле симкам, анан кийин ошол берген телефон номер аркылуу бирөөгө байланышка чыксам, бир аз убакыт өткөндөн кийин эле бир бейтааныш киши келди дагы мени алып кетти. Анан ошентип ошол Стамбулдан бөлөк бир шаарга бардык. Бөлөк шаарга барсам, ошо бөлөк дагы бир менден бөлөк дагы бир 20 адам ошол жерде күтүп турган экен. Анан ошого кошулдук, анан кийин айтышты ушинтип бүгүн Сирияга өтөбүз, түндөсү дешти, анан кийин чек арадан өтүп баштадык. Бирок ошол түнү бир маалда өтүп атканыбызда ошо чек арадагы Түркиянын чек арачылары бизди байкап калышты, иши кылса алыстан ушундай бизге ок ата баштады, бирок Кудай сактап эч кимге ок тийбеди да, ошентип эптеп өтүп кеттик. Андан өткөндөн кийин эле ошол жака барганда, анан дагы бизди ушундай бир куралчан адамдар жүрүптүр, ошолорго кошпойду, анан кийин барып баарыбызды бир сыйра текшерди. Текшерип анан кийин ушундай силер ушундай эмнеге келгениңерди билесиңер, ушундай амирдин эмне айткан болсо ошонун баардыгын аткарганга даярсыңарбы деп анын сурап ушуларды түшүндүрдү да, анан кийин паспортторубузду алып койду. Силерге паспорттун эмне кереги бар эле, силер Алла үчүн баардыгына даярсыңар да, баары Алладан болот деп анан паспортторубузду алып койдук. Анан ал жерде эч кандай мындай байланышка дагы эч мүмкүнчүлүк болбоду да, интернет деген жок, телефон болсо дагы аны интернет жок, ошентип эч ким менен байланыша албай ушундай жүрдүк. Анан акыры араң дегенде бир айдан кийин анан мен аялым менен акырын мындай эптеп байланышка мүмкүнчүлүк болду да. Аслан Сирияда бир жылга жакын жүрүп, жарадар болуп, согушка жараксыз болуп калгандыктан дарылануу үчүн Түркиянын аймагына өтүп, бир нече айдан кийин Кыргызстанга келген. Асландын үстүнөн учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Анын жыйынтыгында тиешелүү жазасын алат. Өткөн ишке өкүнгөн менен колу менен жасаган ишти мойну менен тартууга туура келет. Мен эмне деп айткым келет жигиттер? Мен кетирген катаачылыктарды силер кетирбегиле. Интернетте ар кандай азырык сөздөрдү айтып, башыңарды айландыргандар көп. Ал адамдар мындай адилетсиздик менен күрөшүп атабыз, же болбосо бирөөлөргө жардам берип атабыз, мусулмандарга, динстер менен күрөшүп атабыз деп айтканы менен, чындыгында алар деле ушундай жалданган бирөөлөр, же болбосо мындай туура эмес идеология менен жүргөн эле адамдар. Аларга ишенбеш керек. Чындыгында Сирияга барыш оңой, бирок андан кайра чыгып кетиш бир тозок да, чыкпай калышың да мүмкүн да. Бул биздин согуш эмес, чын айтканда бул биздин согуш эмес. Биз өзү башында ушундай Сириянын аскерлери менен согушуп атабыз деп айтканы менен, чындыгында мындай бандит эле адамдар топтолушуп алып эле анан кийин тил табыша албай ортодо бири бири менен акча талашып же курал талашып же фикир келбештик менен ортодо урушкан учурлар да аябай көп болот экен да. Ошондой уруштардын биринде менин бутума ок тийип калып, аябай жарадар болуп мындай балдак менен басып жүрдүм. Анан ошол жерде аябай кыйналгандыктан ооруп чыдатпай анан кийин Түркияга барып дарыланып келейин десем, эч мага уруксат беришпеди. Бир күнү биздин командирибиз башка жака 2-3 күнгө кетип, анан ал жактан кармалып калды. Анан ошол учурдан пайдаланып, сөзсүз мен кайра дарыланып келем, Кудай алдында убада берем деп эптеп ушинтип эптеп паспортум алып, анан Кудай сактап ушинтип келип калдым да мен. Аслан Батыровго окшоп Сириянын аймагынан тирүү чыккандар өтө аз. Ал жакка баргандар көпчүлүгү эч ак наут болуп, күнү бүгүнкүгө чейин дайыны белгисиз. Убагында интернет аркылуу сүйлөшүп жүрүп, андан кийин дайынсыз болгондо балдарын издеген ата-энелер Кыргызстандын укук коргоо органдарына кайрылууда. Сирия маселеси боюнча эмне үчүн кызыл кыя мындай көзгө көрүнүп калган? Себеби биринчи, ушу Сирияга чыкканда интернет аркылуу азгыруу мына ошол кызыл кыяда болгондо, ошол караван кербен Сирияга, Шамга чыгып баратат деген бир группанын алкагында булар ушундай топ топтошкон. Ошондуктан биз ойлойбуз, ошол баардыгына белгилүү болуп калган да. Ал эми радикалдашуу боюнча бул бир гана ушул кызыл кыяда көп деп деле айта албайбыз. Бул бүгүнкү күндө башка аймактарда деле ошол даражада радикалдашуу. Бунун эң негизги себеби бүгүнкү күндө ошол диний маалыматсыздыгы, диний билимсиздиги биздин жарандардын, өзгөчө жаштардын жана муфтияттын алсыздыгы деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө имамдарыбыздын
ошол коомчулук менен, ошол маргиналдуу топтор менен иштешүүсү аябай начар болуп барат. Баткенден Сирия мамлекетине согуштук куралдык согушка катышуу үчүн чыгып кеткендердин саны болжол менен 80%'ден ашуун жараны чыгып кеткен. Ушулардын ичинен 3 гана кайтып келген бүгүнкү күндө Баткенге. Ошол бүгүнкү күндө Баткен боюнча кылдалышында. Кыргызстанда тыюу салынган ИГИЛ террордук уюму үчүнчү күчтөрдүн каржылоосунда турат деп айткан эксперттердин сөзүнө эч ким көңүл бурбай жатты эле. АКШ президенти Дональд Трамп Европа өлкөлөрүнө алардын Сирияда колго түшкөн 800 согушчанын өзүңөр алып барып соттогула, болбосо кое берем деген билдирүүсүнөн кийин ызычуу болуп жатып калышты. Бул эми улуу державалардын өз ара таасир этүү оюндары экени белгилүү. Эл аралык мамилелер боюнча анализ кылып, ошо өзүм билим менен ушул нерсеге көп кызыгып келгендиктен көп жылдан бери бул геосаясатта көп нерселер долбоор да. Ошондой логика менен иштейт. Анткени сиздер угуп жүрөсүңөр, спецслужба деп же атайын кызматтар, чоң ири державалардын атайын кызматтары чоң ошо долбоорлорду ишке ашырган негизги менеджерлер деп койсок болот да. Ошондуктан мисалы убагында Аль-Каида деп койду, анан кийин жана Афганистанда согуш болуп, Советтик Союз 10 жыл аякта жүрүп 89-жылы 91-жылы Совет Союз жок болуп кетти. Анткени согушка көп аракет, көп акча кетип калды. Ушундай чоң долбоорлор, чоң-чоң державанын деңгээлиндеги долбоорлор атайын башка баягы оппонент болгон мамлекеттин алсыздата турганга жасалган долбоорлор да. Анан ошол долбоорлордун бири ушу ИГИЛ десек болот, жаңыча чыкканынчы. Анткени Аль-Каида жок болгондо ИГИЛ пайда болду. Азыр ИГИЛ жок болуп баратат, кийин дагы бирдемеси пайда болушу мүмкүн да, башкача бир жактан. Ошол эле Афганистандагы мүмкүнчү. Анан ошондуктан бизге бул кооптуу болот атат да мындай долбоорлор. Анткени кийинки фронт действий деп коет го, чоң геосаясий согуштун фронт действий мүмкүн Афганистан болуп, Афганистандан Борбор Азияга өтүп кетиши мүмкүн болуп атат да. Террористтик уюмдар тарабынан каржыланган азгырыкчылар негизинен 25 жаштан 35 жашка чейинки адамдарды үгүттөөгө алышат. Алар негизги басымды өлкөнүн түштүгүнө жасашууда. Анткени улуттар аралык араздашуу, социалдык экономикалык кыйынчылыктар болгон аймактардагы адамдардын адилеттүүлүккө умтулуусун терс багытка буруп кетүү азгырыкчылар үчүн оңой болууда. Ошол эле учурда өлкөнүн түндүгүндө да, ал тургай Борбор калаада да кооптонуу жараткан радикалдашуу процесси байкалууда. Кыргыз жарандарынын ортоңку чыгышка баягы согушчу аракеттерге чыгып кеткен фактылар дагы бизде катталган. Көбүнесе бул Түштүк аймагында Кара Суу району, Ноокат району, Кызылкыя шаарчасы жана башка райондордо катталган. Эми көбүнчөсү бул биздин эксперттик, аналитикалык айрым институттар изилдегенине караганда алардын көпчүлүгүнүн диний билими төмөн болгон. Ошондой эле ошол кайтып келген жарандардан дагы сурамжылоо, ошондой эле бизде абактагылардан дагы сурамжылоо жүргүзүлгөндө булардын көбү динден кабары аз болгон да, көпчүлүгүнүн 70-80%. Эл аралык иликтөөлөрдүн жыйынтыгы боюнча Кыргызстан терроризмдин глобалдык индекси тизмесинде 86-чы орундан 84-чү орунга жылды. Бул деген абал оорлоп баратат дегенди түшүндүрөт. Серепчилер баса белгилегендей, экстремисттик уюмдар тарабынан эл арасында тарап жаткан жалган идеологияга каршы күрөш жүргүзүү үчүн туура бардык тарабына негизделген идеологияны кеңири жайылтуу керек. Дин багытын пайдаланып, элге бир руханий азык бермиш болуп, анан өздөрүнүн бир меркантилдик кызыкчылыгын көздөгөндө эле деструктивдүү иштер бар. Негизгиси аларды айтып коюп отура бергенден пайда жок. Мисалы бал-бал же кант-кант деген анын осу тату болуп кетпейт да. Ошол үчүн аларга альтернативалуу идеология жүргүзүш керек да. Алар барган жерге ошо сындагандар да барсын, интеллигенттер барсын, акындар, жазуучулар, айтылуу алымдар барып туруп элди бир рухун азык кылып отурган иш чараларды кылыш керек. Бул өтө маанилүү. Эмне үчүн биз интеллектуалдык инвестиция деген долбоор баштадык? Анткени инвестиция бул жалган эле экономикага керек эмес, бул адамдын рухуна, акылына салынган инвестиция, эң чоң инвестиция да. Ошон үчүн жөн эле бул жакта туруп алып сындай бербейли, радикалдашкандар көбөйдү деп айта бербейли, анан байкоочунун позициясында турбайлы, биз да бир жараянга аралашалы, анан жерлерге баралы.
Тилекке каршы дини чөйрөдө сырттан келген идеология үстөмдүк кыла баштаганын кеч байкап калдык. Мамлекет дини чөйрөсүн жөнгө салуу иштерин баштаганына 5 эле жыл болду дешет серепчилер. Өткөзүйгөн убакыт ичинде үгүтчүлөр менен азгырыкчылар элдин башын бир топ айлантып коюшту. Айрыкча жаштар радикалдык агымдарга баш оту менен кирип кетишти. Аларды туура жолго салуу иши эми убакытты талап кылары айдан ачык көрүнүп калды. Биринчиден мусульмандарга кайрылып кетет элем, анткени Сирияда ислам мамлекети дегенде эле биз шариат менен жашайт экенбиз деп алданып калып, ошентип барып атышат, атын эле эметипчи ойлонуп. Анан бул жагында ошо мусульмандар мусульманды өлтүрө турган согуштар болуп атат да. Мүмкүн жана биз айткандай батыш өлкөлөрү ойлоп тапкан долбоор ошо мусульмандар өзүн өзү кайра эле өлтүргөнчү жок кылууга. Мисалы шиит сунниттерди чагылдырып бири бири менен депчи. Анан мисалы араб сауда араб мамлекеттери менен Иранды чагылдырып бири бири менен. Ошондуктан бул чоң ири долбоорлор мусульмандар алсыз болсо христиандар күчтүрөөк болот деп ойлонсо да болот да бир жагынанчы. Ошон үчүн эл мындай кандайдыр бир ток этер жөрүн көргөнгө мындай аракет кылса абдан жакшы болот эле да. Акырында айтарыбыз, Кыргызстан биздин өлкө. Биз ушул мекенибизде жашап, аны сактап, өнүктүрүп өстүрүп, муунда муңга өткөрүп берүү милдети турат. Сырттан келгендер бизге эч качан жакшылык алып келбейт. Жок эле дегенде Кыргызстандын мамлекеттик коопсуздугуна шек келтиргени үчүн ишмердүүлүгүнө тыюу салынып, жабылган уюмдарды билип алалычы. Кыргыз Республикасынын аймагында соттун чечими менен экстремисттик жана террористтик деп табылып, тыюу салынган диний уюмдар менен кыймылдардын тизмеси. Аль-Каида, Талибан кыймылы, Чыгыш Туркестан Ислам кыймылы, Курт элдик конгресси, Конграгел, Чыгыш Туркестанга боштондук уюму, Хизбут Такрир Аль-Ислами, Джихад тобу, Ислам джихадынын союзу, Туркестан Ислам партиясы, Өзбекстан Ислам кыймылы, Джайшул Махти, Джуд Аль-Халифат, Ансаруллох, Ат-Такфир Валь-Хиджа, Акромия, Тихомиров жана Саид Бурятскийдин үгүт насаатичтери жана алар жазып даярдаган материалдар. ИГИЛ, Джабхат Ан-Нусра, Катибат Аль-Имам Аль-Бухари, Имама Бухаринин батальону, Джаннат Ошклари, Бейиштин Гуэрмандары, Джамат Аль-Тухид Валь-Джихад. Кени идеология өлтүрүүгө болбойт да. Адамдарды өлтүрүш мүмкүн. Мисалы мына ИГИЛди балким физикалык жактан жеңди, бирок алар идеологиясы тарап кетти. Ошол жерден качкандар өздөрү менен ошо идеологияны алып кетти. Ошон үчүн идеологияга каршы жакшы бир идеология коюш керек. Жалган идеологияга каршы чын идеология коюш керек. Илим билим идеологиясы, адеби идеологиясы, ынтымак идеологиясы, биримдик идеологиясы ушулардын баары өтө маанилүү. Эми Кыргызстанда дин эркиндиги бар, ушуга шүгүр дейли. Анан баягы антип өтө эле аша чабуучулук болуп, бул шүгүрсүздүк да. Жараткандын деле убадасы бар, эгерде жакшылыкка шүгүр кылсаң дагы көбөйтүп берет экен. Эгерде шүгүр кылбасаң, бул аша чабуучулук болот экен. Алла Таала кайра алып коет экен да. Ошон үчүн кээде ушул дин эркиндиги деп эле өтө ашачаап сүйлөгөндөр, ашачаап аракет кылгандар деле болуп атат. Мен ар бир ушул адамга каалайт элем, дин карманган кишилерге илимин кошо алса. Кээде ибадат кылат, бирок илим жок да. Илимсиз ибадат деле баягы илимдүү атеист сыяктуу деле бир коркунучтуу феномен. Ошон үчүн илимди кошо кетсин,